Камгычка деле болуп атат, пакса үйлөргө деле болуп атат, пышык үйлөргө деле, бүт баарына болуп атат. Пеноблок, песок, бүт баарына кармайт бул. Буда напор күчтүү болот. Мына аралап турбайбы, бүт кирет дагы ичине. Мынан шыбактын кармасына дагы өтө соң. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 29-май 2024-жыл, туугандар, биз Кара Суу жергесиндебиз. Мына ушул жерде мына ушундай мыкты, заманбап шуба кылган агаларыбыз чыкты. Буюрса, сонун кылып баардык маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдор иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Сиздер дагы үйүңүздөрдө мына ушундай кылып, сонун кылып, сапаттуу кылып, ушулар агаларыбыз менен дагы шыбатсаңыздар болот. Азыр чекеден маалыматын алалы. Ассалому алейкум. О, алейкум ассалам. Кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы? Өзүңүздөр? Жакшы, Тынчсыздарбы? машалла. Мына объект дагы Күчкөсүздөр. сонун бүтүрүшүптүр жигиттер, мына араңыздар. Аллага шүгүр, жакшы. Чекеден көрсөтөлү. Бул жак бышкаңыш болуптур да? Бышкаңыш бул. Мына бышкаңышка урулуптур, көрүп атасыздар. Бышкаңышка болуптур. Бул уже объект толук бүтүптүр, а? Толук бүттү бул жер, ооба. Толук. Биздин жумуш бүтүптү бул жердечи. Шыбагычы. Шыбагы толугу менен бүтүптүр. Анан мынаны напору менен келгенде, бул шоптун ичинен бери кирет экен да. Ооба, буда напор күчтүү болот. Мына аралап турбайбы, бүт кирет дагы ичине. Мынан шыбактын кармасына дагы өтө соң сонун болот Быш да. кармайт. Качественный болот да, быш кармайт, аябай сонун болот. Мына жак бөлмөсү, залы өтө сонун чыгыптыр да. Мындай көрсөтөлү. Ооба, сонун. В общем, мындай бир көрсөтүп коелу, караңыздар. Өтө сонун чыгыптыр эми. Основном азыр стяжкасы менен потологун бүтүрсө эле, үй мындай айтканда Даяр, ооба, болуп калат даяр, экен да. даяр болуп калат. Мына терезенин дагы бурчтарын караңыздар. Бүт откоздор, бүт толук бүттү булар дагычы. Откос полный толук бүтүптүр. Мына терезени шубакка чейин коюп койсо, жакшы болот экен да. Жакшы болот, ооба. Эгер мүмкүнчүлүгү жок болсо, шыбакка чейин деле койсо болот, андан кийин деле койсо болот. Бирок шыбакка чейин койгон болсо, мыналар бирге бүтүп кетет да, жакшы. Даяр, бирге бүтүп кетет. Толук бүтөт, ооба, ошонусу пайда болот, ооба. Ошонусуна пайда болот. Азыр Сонун уже болот. даяр экен да, мындай айтканда. Даяр бул, обой жазып турат. Жашай ошо менен. Мына. Жашай берет. Негизи ушул тармакта иштеп, элге кызмат кылып атканыңызга канча болду убакыт? Бул бригадада эң кеминде иштегендерден 11 жыл болду иштегендер. 11, иштегендерден? Иштегендерден. Жигиттерден. Аркасы бир жыл, 2 жыл болду. 11 жылдык. Жаңы кошулган шакирттерден? Шакирттерден бир жыл, 2 жыл болду. 1 жыл, 2 жыл болуп калды. Мастерлери 11 жылдык стаждары. Москвада. Москва. Мен өзүм Москвада иштеп келгенмин. Москвада бул көп болгон да. Өнүккөн шаар. Чыкканына. Чыкканы көп болду. Бизге эми келатат бул. Өзүңүздөр билесиздер, бир 3 жыл болуп калды. 3 жыл, ооба, 3 жыл аралыгынан бери ушул заманбап шыбак башталып атат. Ыңгайлуу да, себепси ыңгайлуу нерсе келет экен баары бир бизгечи. Ооба. Бул эми негизинен үйдүн эсинен эмнелер кетет? Үйдүн эсинен Ток керек. Суу керек. Суу керек болот. Анан кийин ошол бул доставкасы менен болуш керек. Доставкасын кылып берет. Кылып бериш керек. Болду, ошол эле. Ооба. Ошол үчөө эле үйдүн эсинен кетет. Болду ошол. Калган смеси, расходу, Бүт бар өзүбүздөн. Өзүңүздөрдөн кетет. Инструмент бүт бар өзүбүздөн. Баягындай аяк алып кел, кум алып кел. Андай муну алып жерди кел. чукуу, суу Болбойт. толтуруп, аги андай жок. Болбойт. Жок, андай Мына жок. караңыздар. Сонун болот экен да. Анан кайсыл материалдар болот? Камгыч, бышкангыч, газоблок, пеноблоктору кандай? Боло берет бул. Боло берет. Боло берет. Камгычка деле болуп атат, пакса үйлөргө деле болуп атат, пышык үйлөргө деле, бүт баарына болуп атат. Пеноблок, песок, бүт баарына кармайт бул. Кармай берет. Бүт универсал, бүт баарына кармайт. Универсал экен. Негизи Универсал. бөлмөсүн дагы көрүп атасыздар. Чоң бөлмө, бирок өтө сонун чыгат экен. Азыр эми пол менен эме жок болгон, мындай эме болуш мүмкүн. Анан бул жакта дагы бөлмөлөрдү көрсөңүздөр болот. Анан мына ошол үстүнөн бери толгону жакшы экен да. Бунучу. Ооба. Толук бүтөт да. Толук эме болот экен. Анан бул жакта бөлмөнү дагы карасаңыздар, мына бул жак уже таза кургап, аппак болуп калыптыр да. Ооба. Дубал. Бүт даяр. Өзүм көпчүлүк айтып калышы мүмкүн да, бул толук даярбы депчи. Бул Обойго. почти даяр обойгочу. Мен өзүм башта обой жабыштырып, ушундай жумуштар көп кылганмын. Ustaчылык. Өзүм досумдун үйүн обоюн жабыштырганмын, кудум ушундай шыбаккачы. Шубактын үстүнөн эле. Ушунун үстүнө бул ошо 100% даяр болгон экен. Даяр болду. Биринчи келген маалдачы бизден башка усталар кылган экен, өзү жабыштырганбыз. Обойду өзүм жабыштырып, бүтүрүп бергенмин. Сонун болгон. Кармашы жакшы обоюн. Собственно, ооба. Эми мындай качественный неме жок бул жерде азырчы. Келдик да будан. Келдик. Жакшы келдик азыр бизгечи. Мына, туугандар, көрөсүздөр. Анан көпчүлүк бир туугандарыбыз сурайт да, кайсыл жерге чейин келип иштейт экен, мисалы, Баткенге чакырсак же Жалал Абадка чакырсак келеби дегендер болот да. Ошого сиздерде азыр кандай шарттар барганга? Азыр бизде Бишкекте дагы биздин бригадалар бар. Эгер Бишкектен чалса, ошолорго айтабыз, барып кылып берер. Кылып бере берет. Кыскасы, Кыргызстандын баардык жеринде буюрса. Жети областка, кудай кааласа, барып ушундай Ооба. үйлөрдү бүтүрүп. Жасап бересиздер. Келип Эми ар бир нерсенин баасы бар да. Азыркы күндө негизи канчадан кылып атасыздар? 600 сомдон башталат, 640 сомго чейин. 600 сомдон башталып, 640 сомго чейин болот. Ооба. Эми эмеге Ооба. Дубалына жараша. Кээинки дубалдар түп түз болот да. Чын айтканда, бизден расход азыраак кетет. Азыраак кетет. Себеби булар бүт өзү алабыз материалдарды. Материалдарды. Эгер аз кетсе, кемитип беребиз да. Анан кийин пакча үйлөр болот, камгычтан кээинки усталар кыйшарык уруп койгон болсо, анан эми бир аз расход көп кетет. Калыңдыгы көп кетет. Калың болуп кеткенде биз бир аз көтөрүп коебуз, 640 сомго чейин барат. Анан тегиз болсо, ошо 600 сом эле арзан кылып беребиз. 600 сом эле болот. Ооба, 600 сом болот, ооба. Көрүңүздөр, туугандар, үйдү сонун кылып бүтүрүптүр. Азыр бул жерде бүткөн объект экен. Бүткөндөн кийин бул жакта кошунасы көрүп, кайра ошол жака алып кетиптир. Азыр ошол жакта Бул иштеп жер атышат экен. негизи бул кошунасы эмес. Бул жерде почти бир үчүнчү, төртүнчү үй болуп кетти окшойт менимче. Ушинтип эле ошол Ушул айылдан эле айылдан эле үч кете төрт албай эле үй болуп жүрөбүз, ооба. кетти. Азыр эми ошол жака барып, иш үстүндө дагы элге көрсөтөлү кандай болуп атат. Практический кылып. Практика жүзүндө дагы көрсөтөлү. Ооба. Азыр мына ушундай аппаратта чачылат экен да. Ооба, ушундай. Мына аппаратта чачылып, ичкериде бул жак объект камгыч экен да. Ооба, бул жак камгыч. Баягы үй кичи кыздан үй эле. Бул жак камгыч. Камгыч болду. Ооба. Мына азыр жигиттер иште экен да, иштеп атат экен. Ооба, мынакей. Караңыздар. Мындай направление жасасаң, мына бүт тешик тешик бүт жабып кетет. Мына кыздарга кирсе. Бүт кирет, ооба. Мына напор менен чачып. Ооба, напор менен, ооба. Под маяк кетет экен, караңыздар. Маяк менен урат экен. Мындай кылып, напор менен зор кылып, сапаттуу кылып жасап беришет. Негизи эле азыр эле мына ушул жерде эле көрүп атабыз, камгыч менен бышкангычты бир эки объекттен тең көрүп атабыз, туугандар. Бул жагында камгычка, наркы объектте бышкангычка болуптур да, ака. Ооба, бул жак камгыч. Камгыч болуп атат. Мындай болгон бүт суу кириши ошол жерлерден делечи. Мына кышыктарынан. Потолоктун алып берет да. Бул жерлерде зерикпейт, жаап койтабыз. Кийин эми шамал шотторду жабып калат экен суу да? кирбейт, ооба. Заржал деп коет бизде түштүктө. Ошо заржалды жаап коебуз биротолочу. Ошондон бери жабылып келе атат экен. Мына караңыздар, дубалды эми мына жакта эле жаңы эле бүткөн экен, а? Ооба. Мына толук ак болуп кургай эле экен да. Ооба, бул толук кургай элек. Свежий, жаңы болгон дуалдар барчы. Бүгүн эле болгон окшойт, мына жаңы болду. Көрүп атасыздар, өтө сонун болуп туруп, туугандар, могул жактан камгычка. Монда алган мынакей печка курулса, бунун үстүлөр бүт чолуп кетер булар элечи. Кете берет. Кетерет булар, бүт кете берет. Ысыкка Жок. эме Жок. болбойт? Бүт кетерет буларчы. Ошончо жарылбайт дагы, ысыкка тура берет. Тура берет, ооба. Мына сонун болот экен да. Печканын үстүнөн деле любой мына уруп кетсе, сонун болот экен, караңыздар. Анан бул жактан дагы көрүп атасыздар, мына правиланы мындай көрсөтүп коелу, мына түзүгү дагы түз. Мына бул жана айтып өттүк, обойго уже дайын болот буюрса. Ооба, айттым го башында, өзүм устачылык кылганмын. Устачылык. Бул мындай дуалдарга башында биз обой жаштырганбыз. Негизи практика жүзүндө өтүптүр да. Практика жүзүндө өзүм башымдан өткөргөм да, ошон үчүн мен мындай коркпой айттым. Узатылбай элечи. Усталар деле билет, мисалы үчүн, любой эле хозяин усталарга айтса, усталар билет да, жабыштырып жүргөн болгон болсочу. Бул эми бизге эми келип атпайбы бул технологиячы. Технология эми 3 жылдан бери уже келип, мына эми адамдар үйрөнүп кыла баштады. Анан мунун жакшы жери, эми бат бүтөт экен да, тез болот экен. Бат бүтөт эми, ооба. Эң эле азыр бизге клиенттердин кызыгып аткан жери буга бат бүтүп атат. Бат бүтөт. Мисалы үчүн, шашылыш Россияга кетем дегендер болушу мүмкүн. Мисалы үчүн, төрт комната үйлөр бир жуманын тегереги жетпей эле бүтүп калат да. Тез эле бүтүп калат. Шыбагы, шпаклевка, обойго даяр болуп бүтөт. Сразу обой жабыштырат дагы, ишти кыла берет. Ооба. Уже азыр жигиттер дагы бул жакта шыбап кызматты алып аткан чагы экен. Көрүп атасыздар, азыр чачып жасап аткан чагы, туугандар. Анан мындай болгон пластиковый немелер коюлат. Уголоктор. Уголоктор. Бул эми кырлары сонун чыгат экен да. Ооба, кырасы көчпөйт да мындай. Буну сулаганда бул сапсын сонун катып калат бул жерлерчи. Кармап калат десеңиз. Кармап калат, ооба. Мына негизинен үйдү көрүп атасыздар, ушундай кылып шыбап коюптур. Бул жакта бөлмөсүн дагы сонун кылып шыбап, эки тарабы калыптыр. Азыр эки тарабынан Ооба, негизи бунун эрежеси боюнча эки тарабы алынат да, анан кийин эки тарабы болот. Эки тарабы болот. Биринчи эки тарабы алынат, анан кийин эки тарабы болот мунучу. А бул жагы уже кургап баштаганда уже эки жагын өтөбүз бизчи. Эки жагын өтүп кетет. Мына караңыздар, сонун мына. А мондогон көп жерде мындай жыгачтардын үстүлөрү түшүп калат кийинчи. Биз болсо бул жерлерге сетка тартабыз. Сетка тартылат. Сетка тартылгандан кийин түшпөйт. Ошо кармалып калат. Ушул кармалып калат. Ушул жерге дагы мына майны берип субайбыз да. Ар бир эмесине Ооба, карап ар майны бир берип берсеңиз да. Негизи эле айнектин, терезенин дагы кырларына мындай. Ооба, бул жерлер эми толук элек жерлер азырчы. Толук бүтө элек, эми негизинен ошондой уголокко дагы, айнектин, терезенин дагы бурчтарына коюлат экен. Мына караңыздар, туугандар, буюрса, агабызга байланышасыздар. Буюрса, кызматта Кыргызстан боюнча баардык жака барып кызматты кылабыз дейт. Андыктан байланышып, өзүңүздөр дагы сүйлөшүп, ушундай кылып үйүңүздөрдү сонун кылып жасатып жашасаңыздар болот, туугандар. Бүгүн биз Кара Сууда мына ушундай мыкты шыбакты кылган агаларыбыз боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып өтүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.